Эй, дорогой, сага аялыңдын сүйүүсүн башың урасыңбы? Сени бейиште 700 эч ким көрбөгөн кыздар күтүп турат. Сүйбөсө да эптеп ушул жашоодо ошону бузукулукка бардыра койбой, ошол аялыңды «Эй, ладно» деп айтканын кылып коюп, эптеп жашап, бейишке кирип алчы. Вот Аллахыңдын сүйүүсүн алчы. Эй, бүгүн эркектер аялынын сүйүүсүнө жетем деп өлдүк го. Же булар бир сүйүп койсо гана. Булар мына интернеттен көргөнүн сүйөт экен да. Эй, биз жөн эле давай Аллахыбыздын сүйүүсүнө кайтайлык. Ал аялдарыбызды жөн эле карап коелук, жөн эле камкордук кылып коелук, жакшы эр болуп коелук. Сүйбө да койсун, сүйүүсүн ала кетсин ошол жака. А? Давай биз бейиштеги аялдарыбыздын сүйүүсүнө жетишелик. Кандай дейсиңер, эй? Эй, бейиштеги аялдардын дейт. Бир кирпиги жерге түшө турган болсо, анын сулуулугунан күн уялып кайра кирип кетет дейт. Сен ушундай аял күтүп атат, эй. Ке, бул аялың сүйбөй эле койсун, балдарыңды карасын, кийимиңди жуусун, сени күтсүн, атасы деп эркелетип койсун, болду. Сени Аллах сүйсүн.